Табарсың, үйдү саларсың, унааны аларсың. Кара сонун бул дүйнөнүн сырлары. Күлүп жаша, такыр тартпа муң кайгы. Көзүңдү ач, айланаңды карачы. Көрсө жашоо абдан. Канча? 21 000? 21 000 эмес, жөн эле 21 000 эле. 21 000. Эле мен ойлогом 200 долларга. Магазин жанында да. Бизге, силерге бизден эстелик болуп, подарок болсун. Буларды алып барып, жакшы колдонуп, буларды колдонгон сайын ушундай бир бизди эстеп койгула, мына бул кийимдерди кийип койгула. Биз аябай молодецсиңер, экөөңүз сонун аракетти ушунчалык мен экөөң жакшы билген үчүнчү, молодцы деп айтам. Экөөңүз азаматсыңар, азаматсыңар. Каждый киши силердей болуп аракет кыла албайт. 21 000. Жакында мондай тренд чыгат. Андай чыгат деп. Акырында мондай чыгат. Мындай серьезныйраак сүйлөсөңөр. Мына карачы, телефондун чиркин заманын карачы. Сүйлөшкөнү келгенбиз. Сүйлөшкөн маңдайдагы кызды көрдүңөрбү? Сүйлөшкөнү келгенбиз, кетишке ушул кызды тартып отурам. Сабакты деле эме кылбайбы, карайсыңарбы? Бүгүн тиги Жайнаш бизди чайга чакырып, пловко чай ичип. Чайга чакырды, анан кийин бизнесин бөлүп берем деп атат. Иштегиле деп. Ачпайсызбы ошентип, ошентип ачпайсызбы? Ачырып. Плов эле сонун экен. Мен бул жерге азыр баракча белгилеп коем. Улар деген чайкана экен. Ошол чайканага келип, сонун плов жегиңиздер келсе, ушул жерге келип жеңиздер. Неме, 11:30. Болот экен, Бишкек эмес. Баарыңыздарга кутман кеч, достор! Бүгүн биз досторубуз менен отуруп, Бишкекте аренда кымбат. тамактанып, мындай жакшы пландар түзүп отурабыз. Сказка, пари, биякта көкөш, көкөш, мынакей. Кандайсыңар? Салам баарыңарга. Күйөөтөмдү карап мен. Тогузунчу класс. Жеп, ушундай Улар чайханасынын плову сонун экен, тамактары сонун экен. Доставка кылып Бул жака жесеңер да келсеңиздер да болот. болот, ооба. Көкөш, айтчы. Доставка кылып жесеңер да болот. Бул жерде пловдон башка да баардык тамак бар. Плов сонун экен. Кыргызстандан Бишкек боюнча доставка бар. Каттама, боорсок. Андыктан баарыңыздар доставка кылып, үйүңүздөргө алып жесеңиздер да болот экен. Салам, урматтуу менин инста досторум! Кечээ Гүлжайна дүкөнүндө Бишкекте сонун оюн зооктор, белектер, концерт, эсеби мындай эсте каларлык күн болду десем болот. Келген кардарларыбыздын баарысынын көбүнөн бизге ыраазычылык каттар келип атат. Анан Кировка менен Кербен шаарынан дагы аябай көп сунуштар түштү: эмнеге ушундайларды Бишкекке уюштурбайсыз да, Кербен менен Кировкага деп. Урматтуу достор, 27-ноябрь күнү Кировка жергесинде, ушул эле Бишкектеги болгон майрамдык маанай Кировкада болот. 28-ноябрь күнү Кербен шаарында болот акциялар.